Туугандар, бүгүн биз дагы мына ушул резиденция, Аманат Резиденс турак жайынан бир бөлмөлүү батир сатыкка чыгарып жатабыз. Ар квартира тартканы келгенде мына ЖКда, турак жайдачы, жаңы нерселер болуп атат. Бүгүн моундай кылып үч очогун бүтүрүп, анан мына барбекю зонанын үстүнө кафелди атышыптыр. Мындай күн өткөн сайын могул жактары жашылданып, баары ачылып, сонун болуп баратат. Мынакей, үч очок жагын көргөзүп коеюн. Бул үй боюнча мына биринчи видеону көрүп аткан болсоңуздар, буга чейин дагы көп үйлөрдү чыгарганбыз. Бул жерден дагы бир сыйра карап чыксаңыздар болот. Бүгүнкү чыгара турган квартирабыз мына Б2 деген подъезд, ошонун сегизинчи кабатында, 48,3 метр квадрат, 70% ремонту бүткөн. Азыр батирдин ичине кирип, дагы бир сыйра маалымат алып беребиз, андыктан биз менен болуп туруңуздар, кызыккандар болсо. Мынакей, туугандар, азыр могул кире бериштерин дагы, лоббилеринчи, мындай дизайнерский ремонт кылып бүт жасап атышыптыр. Жада калса могул жерге мындай сонун күзгүлөрдү да орнотуп коюшуптур. Мынакей, жада калса мына подъезддер дагы сонун жасалып атат. Азыр биз сегизинчи кабатка көтөрүлүп, ошол жактан дагы батирдин ичин көргөзүп, видео обзор кылып берем. Мынакей, туугандар, биз сегизинчи кабаттабыз. Ушул жактан да сиздерге бир обзор кылып көргөзүп коеюн дедим. Мына ушундай кооз двору бар. Азыр ушул могул жерлерге кафелдер орнотулуп атат. Барбекю зонасы, үстүндө чиллаут зона деп, баягы эс алуучу зона болот, беседкалар коюлуп, башкалар. Тиги жагы закрытый бассейн, уже куюлуп, буюрса, чекелери көтөрүлүп, уже үстү жабылат бул жактагы. Андан наркы котлован казылып аткан жер, акыркы блогу түшүп атат ошол жерге. Анан бул жагына ушул детский площадка, футбольный площадка, воркаут зоналар бүт ошол мына тосулуп тургандын ар жагына салынат. Туугандар, азыр эми батирдин ичине кирели, ошол жактан дагы маалымат алып берем сиздерге. Мынакей, туугандар, бисмилля, мына батирдин ичине кирдик. Батир, айтып өтүп кеткендей, сегизинчи кабатта, аянты 48,3 метр квадрат. Айткандай эле, ремонтунун 70 пайызы бүткөн. 70 пайыздын ичинде эмне десеңиздер, пол, потолок, анан мына дубалдарына финишный шпаклевка тартып, же краска, же обойго даярдап койгон. Шкурка кылыш керек экен. Азыр карасам, ошо шкурка кылыш керек экен, а так даяр. Анан бул жерде эмне материалдар десеңиздер, мыналар рамкалар. Тиги жака мындай рамка чыгарып аткан экен, азыркы жаңы домдорго чыгарып атышпайбы, ошонун материалдары бар, плинтустары бар. Анан тиги жерде эшиктер алынган, туугандар. Эшик откостор менен полностью алынган, орнотуш керек үч эшик могул жерлерге. Анан ошо откостор, плинтустар, жете турган, жетишпеген материалдарды алышыңыздар керек. То есть ушул жерде бар. Ала турган материалдар: же краска кылсаңыздар, краска аласыздар, обой кылам десеңиздер, обой аласыздар. Калганын баары даяр, туугандар. Эми сатып аткан себеби эмне дешиңиздер мүмкүн. Буларга акча зарык болуп калыптыр, ошон үчүн гана сатып атышат. Себеби эгерде алып сатар болсо, пайдасын көрөм деген болсо, булар өздөрү деле ремонтун бир жолу эле бүтүрүп сатышмак. Ошол себептен бир карап, жакшылап ойлонуп көрүп неме кыласыздар, кызыккандар болсо чаласыздар. Так, ошо бул жер ремонт болуп аткан жеринен эле токтоп калган да, ошон үчүн бир аз мындай чачуулуу болуп турат комнаталарчы. Полдору мына ламинат, потолоктору могул жактыкын неме кылыптыр, так, натяжной экен, бирок матовый цвет экен, туугандар, мына глянцевый эмес. Биринчи жолу көрүп атам ушундай бар экенинчи. А бул жактары деле ошондой экен, могул натяжной, глянцевый экен. Анан мына душевой жактары мына ушундай. Так, включатель азыр. Мынакей, жандырып көргөзүп коеюн. Могул душевойу мына ушундай сонун болуп жасалыптыр. Унитаз, ванна, могул жактары баары коюлган. Маркетинг неме болуп калбасын. Мындай жаңы күзгүлөрдү коюптур функциялары менен. Мына ушул квартира. Эми баасы боюнча токтоло турган болсок, баасын 1200дөн деп атат, туугандар, квадрат метринечи. Бирок албетте уступкалар болот. Келип расходторуңуздарды эсептеп көрүңүздөр. Кызыккандар болсо, издеп жаткандар болсо, караштырып, бааларын салыштырып, келиштирип беребиз. Уступкалар болот, сүйлөшүп беребиз дагы баасын жөндүрөөк кылып. Андыктан кызыккандар 0753 0034 деген номерлерге чалыңыздар. Ушул эле номерде WhatsAppтар дагы бар, WhatsAppка дагы кайрылсаңыздар болот. Сиздер менен Ош недвижимость кыймылсыз мүлк агенттиги. Ошондой эле мына Аманат Ситиден азыркы тапта көп квартиралар чыгып атат. Бир гана ушу однокомнатный эмес, башка квартира издеген болсоңуздар да, чала бересиздер, карап, тандап, таап беребиз буюрса. Сак саламатта болуңуздар.